құрметті салтанаттың қатысушылары, білім беру жана ілім министрлігі ошол қырғыз мамлекетибиз менен қадамдаш, қанатташ жана талапташ болып өнүгүп келе жатады. Ошол мааракеге арналған антиквар күмүш медалынан юбилейдік жүзді даярдағанбыз. Ар бир министр қайсы мезгілде иштебесин, ар дайым система өнүктүргөнгө аракетин жасайт. Ал сөзсүз система өнүксүн деген дараметин салат. Алардын эмгеги ар дайым биз баалашыбыз керек. Балким алардын иштери болбосо бүгүнкү балким ийгилик да болмок эмес. Ошол эле учурда биз кыргыз эл мугалимдери бар. Кыргыз эл мугалимдери аркылуу биз жалпы 80 000 мугалимдерге таазим кылабыз. Алардын ичинде окумуштуулары бар, көз өтүп кеткендери бар. Өмүрүн ушул системанын өз баласынан өзгөнүн баласын артык коюп, бүгүнкү күндө өлкөнү өнүктүргөн инсандарды тарбиялоодо биз ушул инсандарды чакырып, белгилеп койгонго уруксат этиңиздер. Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министринин билим берүү тармагынын 100 жылдыгын белгилөөгө жана 5 октябрь эл аралык билим берүү кызматкерлеринин күнүнө карата сыйлоо жөнүндө буйругуна ылайык төмөндөгүлөр кыргыз билимине 100 жыл юбилейлик медали менен сыйланат. Гидибаев Мустафа Мусаевич, Кыргыз Республикасынын мурдагы билим берүү жана илим министри, Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер. Досбол Нуруулу, экс-министр, тарых илимдеринин доктору. Мусаев Абдылдай Инаятович, экс-министр, филология илимдеринин доктору. Садыков Канат Жалилович, экс-министр, филология илимдеринин кандидаты. Кудайбердиева Гүлмира Каримовна, экс-министр, мамлекеттик кызматтын 3-чү даражадагы кеңешчиси. Мамбет Акунов Уланбек Эсенбекович, экс-министр. Министрликте орунбасарлык кызматтар калган Шадыханов Калысбек Токтосуновичти чакырабыз, келиңиз. Ташиев Жапар Кулактаевич. Кыргыз Республикасынын эл мугалимдери Наматбек Орунтаев, Абдрахманова Симила Бактыгулованы дагы чакырабыз. Жанузаков Жаныш Борошович. Саякбаева Турар Сайбиденовна. Сыйлыгыңыздар кут болсун. Сөз Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министри Гендербаева Доктургүл Саршеевнага берилет. Урматтуу сыйлык ээлери, сиздердин эмгегиңиздерге чоң рахмат. Айрыкча эл аралык өнүгүүдөгү өнөктөштөр аркылуу биздин 100% мектептерибизде жаңыртылган ашкана эмеректери, жакшыртылган тамактарды балдарыбыз ичип жатат бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө эл аралык балдарды колдоо уюму аркылуу бала бакчалар ачылып, бүтүндөй балдардын ден соолугу алга жылдырууда абдан зор иштер жасалып жатат.
Бүгүнкү күндө биздин толугу менен балдар өнүктүрүү программасында сапаттуу билимди камсыз кылууда бүтүндөй биздин өнүгүүдөгү өнөктөштөр өтө зор иштерди жасап жаткандыгын терең билдирүү менен өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ар бир мектепке жеткен кыргыз тилиндеги китептер, кыргыз авторлорунун китептери, балдарды өнүктүрүүчүлүк китептери бул ушул биздин донорлордон берген жардамы болуп эсептелинет. Ошондой эле биздин жетекчилерибизге кайсы учурда иштебесеңиздер оор жүктү, баары эмнегедир ойлойт, министрлик жеңил деп. Жеңил эмес, оор. Эгерде үйүңдө 2 балага, класста 30 балага жооп берсең, миллиондогон балдардын тагдыры, системанын тагдыры чоң милдетти жана түйшүктү артат. Сиздердин дагы эмгегиңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Чоң рахмат сиздерге. Ыраазычылык билдиребиз. Байрамыңыздар менен. Сыйлыгыңыздар кут болсун.